урматтуу шаардыктар шаардын тургундары мына азыркы абалга жараша бізде шаардыктардын тарабынан көп ә, телефон чалуулар болуп жатат суроларды көп болып жатат мисалы эки ә, үч мындай чоң көйгөй маселелерди көтөрүп кетейин ушул жерден биринчиден ә, көп тургундар мындай суроо берип атат да ә, биз болсо бишкек шаарыда жашайбыз бирок биздин ә, пропискабыз паспорт боюнча мисалы башка региондордо депчи областтарда ал жарандарға ошол жашоо жашап жаткан жерлеринен мындай справка алуу негиз бар да азырчы ошол жерде жашайт деген андан кийин дагы жарандар бар бизде бишкек шаарынын четинде жашайт мисалы чүй областында бирок бишкек шаарында иштешет қорқыныш емес ошол иштеп аткан жерлеринен ә, также аныктама алыш керек да ошол жерде биз иштейбиз деген аны ошол ә, жумуш берип жаткан жетекчилер ә, өзүнүн кызматкерлерин камсыз кылыш керек ошоны аныктаалар менен эгер андай камсыз кыла албаса биз анда бишкек шаарына киргизе албайбыз андай жарандарды үчүнчүдөн ә, жанагы тамак аш сатуу ә, боюнча тамак аш сатуу боюнча баардык бизде кафе ресторандар ашканалар баардык жабык жабыкка тыюу улана берет бирок бирок жанагы телефон бою телефон менен жана заказ алып жатышпайбы ошондойлор боюнча ага уруксат бар бирок бүт бишкек шаарынын ичинде ушун бүт мен айтып кеткен тамак ашты жеткирүү боюнча бүт иштердин баары тең жыйырма ноль токтотулуш керек бишкек шаары жыйырма ноль нольдо жабылат урматтуу тургундар жыйырма ноль нольдо шаарда эч ким болбош керек жыйырма нөль нольдөн баштап биздики комендантский час жанагы мөөнөт башталат андан кийин милиция кызматкерлери уже чара көрө баштайт да ушул боюнча